Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Кезекте биз Сокулук мал базарындабыз. Бүгүн 13 сентябрь 2020 жыл. Учурда биз жылкы базардабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге Сокулук базарына кирген жылкылардын баалары менен тааныштырып өтөбүз. Анда эмесе мен базардын башталышында жаш өспүрүмдөр тарапта турамын. Андан ары базарды аралап, жылкыларды бир ирет тааныштырып өтөм. Анда эмесе мени менен биргеликте видеонун соңуна чейин көрүүнү сунуштайбыз. Анда эмесе биз баштадык. Могу тору кичинекей тайдан баштайбыз. Ээси бул жакта турат. Кандайсыз, байке? Ассалому алейкум. Тайыңызды сурап өтөлү. А базарга алып чыктыңызбы муну? Канча сурап атасыз бул тайга? 65 сурап. 65 000 сом. Каяктын жылкысы бул? Бишкек. 1 жашка эми толду же жашпы али бул? 1 жашка толо элек. 1 жашка толо элек. 65 000 сом. Эркек, пород ургачыбы бул? Ургачы тай экен, полукровка экен. Каерде турат өзү? Мыканда. Мыкан каяк жак болуп калат? Бишкек. Бишкек шаарынын ич жагындабы? Болду, анда бизге телефон номерди калтырың. Ургаачы порода тай издегендер болсо, чала бересиздер. Полукровка экен мына, 1 жашка толо элек. Номери 704 94 84 24. 0704. 94. 94. 84. 84 24. Болду. WhatsApp барбы? WhatsApp ошол. WhatsApp бар экен. Мына күнгө дагы көрсөтөбүз. Ургаачы тай. Баштадык. Бул агабыз кекейип тору тайы менен турат. Сиз канча дедиңиз? 75 000 сом дейт. Эркек тай. Сиз номер айтасызбы? Агабыздын көңүлү жок, номер айткысы келбейт. Анда эмесе мен могулардан баштайм. Машинада катары менен тизилип турган мына келишкен тайлар, местный тайлар, Россиянын тайлары. Ээси ал жакта турат. Азыр жаныма келип туруп, бир ирет тааныштырып өтөбүз. Жээде тайлар, тору тайлар, темир көк тайлар. Кандайсыз, эке? Бул жакка карап кой. Кайсы тай сиздики, каягы кимдики? Мотай меники. Могу жерде сары жал. Канча сурап атасыз буга? 85. 85 000 сом. Каяктын жылкысы? Бияк Чүйдүкү. Чүйдүкү экен, а? 85 000. Калганы кимдики? Топу кийип турган деди. Сиз номер айтың келип буга. 0707. 0707. 81. 81 46 47 дейт. Мына могу тайларын да кармап турат. Могу чоң тайлар да ошолордуку экен. Аркы чекесинин ээси ары жакта жүрөт, эме келет. Чекедеги тайлар сиздикиби так? Ооба. Булчу бул? Мына могуну кармады. Муну канча дедиңиз? Муну канча дедиңиз? 65 000. 65 000 сом. Каяктын жылкысы бул? Местный. Местный. Дагы кайсылар сиздики? Ама көк тай биздики, мына тору биздики. Мына будённый бар. Кайсы могу? Мына будённый. Могу? Темир көк канча дедиңиз? Ортодо. 90 000. 90 000. Жерде мынау темир көк сиздики экен. А бул канча? 65. Муну дагы 65 000 дедиңиз. Булар сизге эмеспи, чекедегилер? 58 000. Могу 58 дейт. Билбейт экен. А булчу чекедеги? Чекедегинин баасын билбейм, меники дагы эмес. Сиздики эмес, а? Болду, мына көрсөткөн азыр 3 тай, ал жакта кармап турган жерди тай менен кошо бир ээси бир. Телефон номерлерди айтың. 505 менен. 0505. 0099 60. 0099 60. Булар Сокулукта турат, а? Болду, чала бересиздер. WhatsApp барбы? WhatsApp бар экен. О чекедеги о кара тайлардын ээсин таппай атабыз. Чекедеги кара тайлар. Бул жактан өтүп кетели. Тартып туруң, өтүп кетели, а? Ээси жок, асы келсин. Бул тартып атпын дагы. Ким, менби? Чапалак тартасыңбы сен, а? Жок. Аким ага, канча дедиңиз буларды? Аким ага. Тору тайлар. 90 000 сом. 90 000. 100 000 оламын да 90 000. Акин акен телефон жазып кой. Бул дагы 90 000 сом экен. Бул плотный тай экен. Бул бийик тай. Каяктын тайлары булар? Местный Чүй. Ысык ата? Бул күн тууду булар. Бола турганда. Бул өйдөдөгү күн туу экен. Мына тору. Тору. Плотный. Кандай, жакшысың? Номерди айтың эми. 79 10 26 26. 79 менен 10 26. 26 26. 10 26 26 чала бересиздер. Так, бул жерде менен каранын ээси келбеди. Биз ичине кире беребиз. Биз берейинби? Даяр бар, даяр. Кайсы тайлар? Бул жак караңыз эми. Кайсы кайсылар? Могу кичикей тайбы, э? Эркекпи бул? Муну канча дедиңиз? Бул деген 37 миң сом. 37 миң сом. Каяктыкы бул эми? Каяктан келди булар? Деген саяктар Жумгалдан келген. Жумгал, Саяк. Дагы кайсы? Бул бээлер канчадан эми? Бээлер 70 миң сомдон. 70 миң сом. Могу кулуну мененби бул? Менен 80 миң сом. Кулуну менен 80 миң сом дейт. Моундай кулуну менен. Жумгалдан келген саяк жылкылар дейт. Бул эми каерде турат? А, 80. Базардан чыгып каяка кетет бул эми? Раздольный айылынан. Раздольныйда мына. Раздольный аэропорттун кругунун астында турат. Ала тургандар чала бересиздер. Номерди айтың. 0709 55 66 52. 55 66 52 экен. Болду, чала бересиздер. Дагы жылкылар бар да. Үйдөбү? Үйдө дагы 8 семизби? Семиз жылкы көп. Болду. Көп экен, семиздери да бар экен. Чала бересиздер. Мен эми могу узун тайларды карап турайын. Могу ургаачыны сатып алды окшойт. Ургаачы кунан окшойт бул. Муну сатып алдыбы? Сатат, сатат, бер акы. Кең, бул жакка кара. Бул жакка туруң. Ушу кишинин калпактадыраак кына. Могуну көрдүңүздөр окшойт, ургаачы. Кунанбы бул? Жок, полторашка. Полторашка. Бой канча мунуку? 1.65, өтө бийик экен. Бул каяктын тайы? Байтал, байтал ушердики. Чүй, ургаачы, полторашка, байтал. Баасын канча деп бердиңиздер эми? Башы 80 сом. 80 миң сом. Каерде турат бул? Жаңы пахта. Жаңы Пахта, Жаңы Пахта. О, аэропорттун ылдыйында турат экен мына. Бойду көрдүңүздөр да, бойду, ургаачы, карагер. Номерди алайын азыр мен. Номерди айтың, номерди. 0703 50 50 48 56. 48 56. WhatsApp'ыңыз барбы? Бар. WhatsApp'тагы бар экен ушул номерде. Жылы беребиз кезек. Бул бээлер кимдики экен билбедиңиздерби? Бул бээлердин ээси жок, кайда кетип калды билбейм. Сиздердикиби бул жак? 150 миңден сурап атат экен бул бээлер. Жаңы Пахтадан келиптир, ээси ал жака кетти дейт. Бул портерге байланган тору тай турат. Полторашкабы бул? Полторашка. Каяктыкы бул эми? Бишкектен, а? Канча сурап атасыз? 65 миң сом сурайт мына. Ушул тай экен. Номерди айтың. 0772 01 90 90. Болду. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. Кийинки могу темир көккө өтөбүз. Же болбосо сур, же болбосо буру. Сиздики бул? Бул эмне? Кунанбы, полторашкабы? 2 жаш кунан. Кунан экен. Каяктын жылкысы бул эми? Местный, Чүйдүкү. Чүй. Канча сурап атасыз эми ушуга? 150 сурап. 150 миң сом сурайсыз. Бул эми каерде турат эми? Үйдөн барып көрүш үчүн. Сокулукта турат. Сокулукта турат экен. Борода сарода жок, а? Чүйдүк эле. Болду, 150 миң сурайт. Номерди айта бериң. 778 0778 80 60 77. 80 60 77. WhatsApp барбы? Бар, ушудан ушу. Ушуда WhatsApp бар экен. Бул жакты экен. Мен өтө берейин бул жака. Кара сиздикиби? Бул эмне? Полторашка, кунан. Кунан. Кунан, кара кунан. Каяктын жылкысы бул? Аэропорт Манас. Аэропорт Манас дейт. Канча сурап атасыз буга? 68. 68 миң сом сурайт. Бул кара байыр окшойт, а? Өзүбүздүн жылкылардан. Кандайсыз? Ассалому алейкум. Зорсуз. Номерди айтыңыз. 707 0707 69 69 79 79 00. 00. WhatsApp барбы? Бар. WhatsApp бар экен. Чала бересиздер. Мен мына базардын ич жагына кирейин азыр. Бул жерден пауза кылып барып өтөм. Ызы чуу. Навестин түбүнө кирдик. Бул жерде бир эки бээ байланып турат. Кара бээнен баштайбыз. Тору кулуну менен. Канча сурап атасың? 150. 150 000 сом сурайт экен. Каяктыкы бул? Россия. Россиядан келиптир могу келишкен кулун менен. Көрдүңүздөр. Кулун эркек, ургачыбы? Ургачы. Кулуну менен кошо сурап атасыңар 150 000 сом. Болду, кулуну менен кошо сурайт. Номерди айта бер. 500. 0500 07 07 45. Болду. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар, чала бересиздер. Кара бээ экен могу. Т деген меткасы менен. Өтө беребиз, өтө беребиз. Могу жалгыз кармалган бийик тор бээ бар экен. Ээси бул жакта турат. Мен сурап өтөйүн. Кандай, ассалому алейкум. Сиздин да бээңизди сурап өтөйүн, э? Сурайбы? Бийик бээ экен. Канча жаш бул бээңиз? Жашы канча? 10да дейт. 10 жаш. Рысак чистый. Документ. Чистый рысак. Сиз бул жака туруп туруңуз эми. Тартып алайын, а. Чистый рысак дейт. Бул жакта көлөк болуп жакшы көрүнбөй атат. Мен бул жактан тартайын. Мени көбүрөөк жакшылап. Каяктын жылкысы бул өзү? Селекция. Сокулук селекция. Башкармандан алганмын дейсизби? Совхоздун жылкысы да. Номуру бар, тамыры. Совхоздун жылкысы, номуру бар дейт. Кайсы номер? 04 номуру бар. А, мына. Рысак дейт. Чистый рысак. Токтойбу анан? Таза кандуу рысак. Таза кандуу дейт. Жана качырып койгон. Боозбу, э? Качырып коюптур мына ушу. Бою бийик экен. 150 000 сом сурайт. Номерди айтың эми, аке. 04 номуру бар. Башкармадан алган. Башкармадан алган 04 номери бар. WhatsApp номериңизди айтыңыз. 0551 0551 25 25 20 90. 20 90 дейт. Жанузак деген кишинин селекцияда Береговая 125 жашайт. Болду. Чалып дагы YouTube'ка чыгат бул. Рысак, чистый рысак. Ала тургандар сизге чалат, мен могу жака өтөйүн, а. Бул жерде бээлер кимдики? Сиздикиби? Могу боз бээ же болбосо көк бээ. Бул Ак дейт. Ак боз бээ. Бул канча жаш? Каяктын бээси? 8 жаш. 8 жаш экен. Муну канча сурайсыз? Эми 120, 130 тегереги ушундай. 120, 130 тегереги дейт, а? Порода кандай бул? Же өзүбүздүн эле бээби? Киргизский порода. Илгерки. Илгерки новокиргизский порода дейт. Мына ак боз бээ экен. Бул жерде дагы сизге тиешелүүбү? Болду, бул Сокулукта турат экен. Номерди айтың, аксакал. 0550 0550 32 32 68 68 76. 76. Мен бир аз дөң жерде турам. Негизи бул бээлер чукур жерде турган үчүн ушундай көрүнөт. Мына ушул бээ экен. Биз айланып өтө беребиз буюрса. Кайсы? Могу сары жалбы? Золотистый цвет. Бул канча жаш? Каяктыкы? Айтың данныйларды. Сокулук меники ошо. Сокулук. Жаш канча? 5 жаш. 5 жаш, эки асы экен. Буга канча сурайсыз? Эми ал договорный. Договорный. Көргөн киши улактын аты. Улактын аты экен. 250. Жанакы номерлерге чала бересиздер. Биз бул жака өтүп, мына бул жерден көрсөтүп коелу, э. Жакшы айгыр экен мына ушул ак боз бээ менен сары жал айгырга чала бересиздер. Эмне улак, жер улакка чабылабы? Же аламан? Тайказан жанагы аламандан чөбөрөт. Тайказан, аламан, универсал дейт. Болду. Ичине кирели. Бул жакта эмне соодалар болуп атыптыр? Бул жерде нелер сатып атасыз, эке? Бул кулундуу бээлер. Ассалому алейкум. Кандай? Бул каяктын бээлери? Таксыр. Кант дең, а? Канча сурап атасыз эми? Кулуну менен 100. Кулуну менен 100 экен. Биздики YouTube'ка чыгат. Дагы кайсылар сиздики? Ушул ар жакта тургандар. Могу ар байланып тургандарбы, э? Мыналар баары. Жүрүң, ушуларды көрөлүчү, жакшы бээлер окшойт. Алтын бээлер экен да булар. Так, могу 100дөн сатып атабыз ушуларды кулуну менен. Нарк ургачы кулуну менен. А могу жерденин кулуну могу, э? Сиз азыр 100дөн берип атасызбы азыр? 100дөн саттым. Булар порода эмне? Кыргыз порода. Өзүбүздүкүлөр. Так, дагы барбы? Номерди айтың мында. Биздики 773. 773. 46. 46. 73 15. 73 15 дейт. Мына ушул бээлер, ооба. Эмне канал? Бизге «Күн желеси» деген. Мен тартпамышмын. А? Азыр айтат турам. Инибиз базарда. Так, бул жака жылалы. Могулар алынды окшойт, а? Так, булар алынды. Алдыңыз буларды же башканыкыбы? Көрүп атам дейт. Ээси бар бекен булардын? Ээси көрүнбөйт че то. Мен эми базардын орто жагындамын. Ол жерден бир эки тайларды көрсөтөмүн. Кандайсыз? Ассалому алейкум, келиңиз, сөз коелу. А сиздики тайлар? Ургачы? Ургач. Ургачы. Канча айлык булар? 1,5 жаш байталдар. 1,5 жаш, полторашка. Булар эмне, жайлоодо жүрүп келдиби? Арыгыраак че то. Жылкычы жакшы кайтарган эмес да. Жылкычы кайсы жайлоодо жүрдү, каяктын жылкылары, айтыңыз эми. Ой, могу жерде. Төш булак дегенде. Төш булак. Сиздер каяка жайлоого айдашты? Мен өзүм жерден алдым мунучу. Анан өтсө өтөт, өтпөсө алып кетем мен муну. Канча дедиңиз буларды эми? 55тен сурап атам. 55. Ургач тайлар жакшы экен, а сындары? Мал. Күлкүлө арыктыгы бар экен да мунунчу. Дары өрбөптүр, дарылап. Эч нерсе жеген эмес. Дарысын бериш керек өзү. Дарысын бериш керек. Мына, көрдүңүздөр окшойт, жакшы тайлар экен, ургачы. Номерди айтың, сатасызбы? Сатам. Номерди айтың анда. 0504. 0504. 31. 31. 31. 31. 70. 70 дейт. Мына, 70 дейт. Жыла беребиз. Сиз канча дедиңиз айгырды? Сиздикин сурайын. Сатпайсызбы? Акы тартылып атасыз да. Могул жака өтөйүн. Ассалому алейкум, кандайсыз? Эмнени алдыңыз, ошону айтыңыз. Сиз аласыз да деп. Неме? 45 000 деп. Алдыңызбы? Сатылат, сатылат. Бул агаларыбыз кормго киргизет, моундай тайларды жыйнайт. Корм киргизип бүттүңүз базарга? Жок, жол элек алдым. Толо элекпи? Киргизгенде чалам сага. Болду, бизге чаласыздар. Ушул агабыздын бул жакта жылкыны киргизет жылда. Жылда эки жолу киргизесизби? А? Жылда эки жолу киргизесиз, базарда көрүп жүрөм. Быйыл эми жаңы толуктап атыптыр. Толгондо, сарай толгондо мен барып көрсөтөм. Буларды 45тен дедиңизби? Түшөбүз. Түшөсүз. Демек, көңүлүңүз таза 40 экен да. Таза 40 болду анда. Так, сизден бир эки нерсе сурайын. Базарга мен 2 жумадан бери келбеймин. Азыр эмне кымбат, эмне арзан? Кымбат жылкы. Несі, кайсысы кымбат? Именно жаш тайлар. Чарба, чарба. Чарбаныкыбы? Чарбаныкы кымбат дейт. Анда жакшы. Келсең арзан. Багып келсең арзан дейт. Бал. Азыр эми жылкы киргизгенге булар кымбаттады да. Спрос көбөйдү. Уктуңуздар окшойт, мен бул жака жылдым. Ушундай эле жылкылар. Мен «Күн желеси». Өткүлө башкасы. «Күн желеси» кылып өзгөрттүм. Киргизгенде чалам. Болду. Чаласыз. Так, могу кара айгыр бар экен. Сиздикиби айгыр, аке? Сурап өтөйүн. А бул эмне? Жашы кандай? 2,5, кунан. Жазга бышты. Өзүбүздүн кара байырлардан окшойт, башы чоң. Мен ушуну тартып, андан кийин видеону жыйынтыктаймын. Ушуга кызыккандар болсо, номерди алып калабыз азыр. Бул каяктын жылкысы, байке? Бияктыкы. Азыр бирөө келип баасын сурап атат. Номер айтпайсызбы? Жок. Айтпайм дейт, саткысы жок экен. Анда эмесе мен видеону жыйынтыктадым. Саламатта калыңыздар. Биздин каналга каттала электер катталып, видеобузга класс басып, комментарий калтырыңыздар. Бизге кандайдыр бир кайрылуулар болсо, 0502 69 28 28 телефон номерлерине кайрылсаңыздар болот.